Сиздер кабинетте отурбаңыздар. Чыккыла, өзүңөрдүн территорияңарды аралагыла. Баскыла, карагыла, каерде кураган жыгач турат. Каерде свет жанбай калды. Сүйлөшкүлө ушул жителер менен. Андан кийин айткыла. Шак боюнча Зеленхозго айтыңыз, тааныйсыз же тааныбайсызбы? Не надо мне. Свет боюнча Саятекеге айтыңыз. Айтыңыздар, чыксаңар киште. Арыз менен кайрылбай эле, мына усту кайрылса деле чечип берип койгула. Же арыз менен кайрылады отурабы булар? Бардык жетекчилерге кече тапшырма берилди. Айтыңыздар, уктуңарбы? Көйгөйлөрдү чечкенге аракет кылам, шагыл тобуш керек болсо, ошо майда чүдөлөрдү мен неметпешим керек да. Давайте, урматтуу эл журт келбегендерге да айтып коюңуздар. Майдай чүдө иштерди управа жетекчисине айтыңыздар. Чечпедиби? Мага барыңыздар. Анан мен чече турган управа жетекчисин коюп коюп. Сүйлөштүкпү? Баткин Чехов көчөсүнөн 4 мектепке чейин тротуар керек да бизге дачы. Жаш балдар эртең менен кетет, түштө келишет. Жол тар, машина поток аябай көп. Где-то ошол Чеховдон 4 мектепке чейин 400 метрдей болот экен. Тротуар маселеси көйгөйлүү болуп атканына байланыштуу биз угудан эле карап турбай, биз ЖКХ дагы бюджеттин эсебинен акча которуп бердик да. Тротуардын брусчаткаларды өзүбүз чыгара алдык. Тротуарларды дагы көбөйтөлү депчи. Эгер быйыл биздин ТЭТ бекитилген иш планынан артып кала турган болсо материалдар, биз ошол азыр мен 2 күндөн бери эл менен жолугушуп жүрөм да, мына 3-чү права болуп калды. Бардык ошол мектептен Сафиштин айланасындагы тротуар маселеси көтөрүлүп атат да. Биз ошол жерлерден баштайлы деп ойлоп атабыз. Ошондо соц объекттердин жабылып биринчи каралачы, азыркы жигит суроо берген сунушундагы жазып алып көрөлү. 400 метр болсо, может быйыл эмне жылга калып турбайт, быйыл болуп берет да. Достук мектебинин Тайдарев көчөсүндө жашайм. Менин үйүм биздин артыбызда Рыспаевдин Катыров көчөсү бар да. Ошол жактан суу келип, үйүмдү дайыма каптайт. Бизге ушу лото коюп бериңерди суранам. Канча жылдап суранып келем. Суу жамыр жааган сайын үйүмдү каптайт. Мында домкомду чакырам, МЧС чакырам, келип сууну сордуп кетишет да. Мына кече күнү жамырда да суу каптап кетти. Канча жылдап арызданып жүрөбүз, эч чечилбей атат. Жол маселеси бизде 102 маршрутка каттайт. Балдар мектепке барууга жол аябай тар. Ушул лоток менен жолду чечип берсеңиздер жакшы болот эле. Мен канча жылдап зайынан жазып күтүп жүрөм, эч такыр чечилбей атат. Ошо барасыңар, хорошо? Все, эжемне айттым, барышат, телефондоруңузду берип коюңуз. Мына азыркы Ак Тилек жаңы микрорайонунан ал жерде биздин проблемабыз баягы жол, эмеден бурулгандан баштап эмеге чейин, фабриканын ичине чейин жол жок десет делет да. Андан кийин водоканалдан бизде суу келген сууда уже жай келген баштап суу токтойт да биздечи. Ошол жерде мына ФАПты дагы эме кылдык эле. Бир-эки жол кайрылдык эле мэрияга, эме жазып беришкен элдер ошону ремонттоп элге коюп бергенгечи. 2 жол көтөрүлөт. Бул иш кетсеп, жетекчилер, тийиштүү жетекчилер топтоп тапшырмалар берилген. Ошолор чечилиш керек. Так, водоканалга берилген, угудуга берилген, өзүңөр билесиңер. Анан ФАП боюнча ал жердин жарымы бөлөк бир жеке адам эли болгон, андагы соттун чечими менен чыгарып ошол жерде бизге өткөн да. Эми ошо өткөндөн кийин биз мына местный бюджет эсебиненби, же республиканский бюджет эсебиненби ал жерге бир заңгыраган эки кабаттуу бир ФАП курганга аракет кылабыз. Мынакей 5 управабыз бар экен, 5 управага 5 жерге бирден ФАП сала алып атабыз. Смудачы биздики ортодо баягы 5-чи поликлиниканын жанында детский площадка. Кичине эле жерди бизге асфальт кылбасын, эмне кылбасын. Просто тосмо. Поликлиникага келген бүт машиналарбы биз площадка менен чыгып кетет да. Bizde betonlar var mı? Var mı решетка? Бар mı решетка?
Давайте ошону кылып коелу. 5 детский площадка бул бюджетке киргиздик. Пластмассовый, жаңы заманбап. Баягы темирден эмес, жыгачтан эмес. Ошону 5 управага коебуз. Суроо жооп болду. Жоопту жакшы эле алдыңар. Бул канааттандырылат деп эсептесе болот. Эми калганы жакшы болот. Мына күзүндө бир чогулуш кылабыз. Азыркы айтылган иштердин канчалык деңгээлде силер аткардыңар, биз аткара алдык. Ошондо көтөрүлөсүн. Жок дегенде проект бүтсүн. Жок дегенде проект бүтсүн, Хорошо? Иштегиле ошо боюнча.